Ушу айылдыктарды чакырбай эле койсоңор болмок. Мен да сүйлөп коеюн анда, доске. Эмне дейбиз? Айшка экөөң бактылуу болгула. Анан биякта жалаң интеллигентный адамдар отурабыз, мындай айылдыктар жөн эле койсоң, действительно. Менин атыман экөөңөргө Италияга путевка. Кечиресиздер, кечиресиздер, мага бирөө чалып атат. Алло, азыр чалып калбайлы. А биздин айылдыктар шаардыктарга окшоп эмне, белек бере албайт дейсиңби? Между прочим, айылдыктар от души берет подаркаларды. Досум, эки жаш бактылуу болгула. Вот биздин атыбыздан, жеке менин атыман заводдон жаңы чыккан масло, Кыргызстанда пробеги жок автомобиль.